Акчаны төлөдү. Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Алейкум ассалам. Жакшы, кудайга шүгүр. Чын экен, 10% арзандатуу. Кандай болду сизде азыр? Жакшы, ооба, туура, 10% арзандатуу болду. Скидка реально бар экен. Ишенсе болот? Ишенсе болот, конечно. Канча сомдук кийим кылдыңыз сиз? Кара түйүн толуп турго бул. Эмне алдыңыз? Куртка, сутка алдыңызбы? Куртка алдым, шым алдым. Ишиңизге ийгилик. Жамандыкты ошол YouTube аркылуу көрүшүп турелик. Видеону көрсөңүз, лайк басып, группаларын бөлүшүп коюң, а? Конечно. Туугандарга сунуштаң. Арзан дүкөн экен деп. Мына карындашым өзү бул жагын тааныштыра берсин. Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандар, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып коюңуздар, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Бул видео халтура болобу, таксистердин группалары болобу, хозяиндердин группалары болобу, баардыгына жетип түшсүн. Братиславскадагы Тройка дүкөнүнү тартканда, жөнөкөй эле бир дүкөн эмес, башкаларга салыштырмалуу арзаныраак дүкөн деп, мындай акты ак деп айтыш керек чындыгындачы, туугандар. Азыр өзүңүздөр видеону көргөн болсоңуздар дагы салыштырып көрүп, арзан экендигине ынанасыздар. Андыктан 31-декабрга чейин, ушул 2023-жылдын ошол 24-үнө чейин, кудай кааласа, 2024-жылга чейин 10%дык арзандатуу башталды. Андыктан өзүңүздөр эле, агалар, келбестен, эже карындаштарды, үй бүлөңүздөрдү алып келип, ушул жерге кийим кийинип кетсеңиздер болот. 10%га арзандатууга носки аласыздарбы, ич кийим аласыздарбы, перчатка аласыздарбы, палтон, куртка аласыздарбы, баардыгына жарай берет, мекендештер. Толук маалыматты мына Алтынай карындашым экөөбүз берелик. Тройка дүкөнүнүн иштөө убактылары 10дон 10го чейин, жеткирип берүү акылары дагы каралган. Метродон бери видеонун аягында көргөзөм. Кандайсыңар? Саламатсыздарбы? Саламатсыздар, Москвада эмгектенип жүргөн биздин мекендештер. Биздин Тройка магазинине куш келипсиздер. Бизде байкебиз айткандай эле жаңы жылга карата 10% скидка болуп жатат. Анда эмесе чекеден тааныштыра кетейин. Башталык. Мени кызыктырганы, туугандарым, 1800дүк шымдардын барлыгы. Бул шымдар жынса шымдар экен, мына. Качестволору Ооба. өтө жакшы. Мындай Каяктыкы болгон бул? банан. Каяктыкы? Биз Кыргызстандан алдырабыз буларды. Кыргызстандан келди атайын. Ооба. Расцветкалары өтө көп. Размерлеричи? Размерлери полный бар. Бул 1800 48ден шымга дагы 54кө чейин. 10%га арзандатуу жүрөт. Ооба. Аха, түшүнүктүү. Полный. Бул жерде жилеттер. Жилеткалар. Булардын баалары 2000ден, качестволору өтө жакшы, расцветкалары бар, полный эле. Андай болгон. 2000 размер. 2000денби? Ооба. 2000ден. Сланстар бар экен мына. Бул жерде. Ооба. Анан 400дөн булар. Ооба, корейский классический шымдар. Бул классика шымдар. Бул Булардын классика. расцветкалары мындай жашыл түсү бар, мындай болгон коричневый цвети бар. Булар Тигини эки канчадан? жарымдан. Ha, эки жарымданбы? Эки жарымдан. Бул классика. Булардын качестволору өтө жакшы. Мындай болгон Түлөп кетпейби, ошону айтам. Түлөбөйт булардын. Түлөбөйт, а? Мындай болгон ичи жылуу. Булардын эки-үч расцветкалары бар. Эгер бул дүкөнгө келип Размерлери бар. жүргөндөр болсо, ооба, жаза кетиңиздер. Тейлөөлөрү боюнча кандай тейлөө кылды? Мен негизи эле 5 деген бааны берет элем тейлөөсүнө, ачыгы. Мына 10%дык арзандатуу чынбы, жалганбы? Мына агам өзү айтып берсин. Мына эми эле акчаны төлөдү. Кандайсыз? Ассалому алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Алейкум ассалам. Жакшы, кудайга шүгүр. Чын экен, 10%га арзандатуу. Кандай болду сизде азыр? Жакшы, ооба, туура, 10%га арзандатуу болду. Скидка реально бар экен. Ишенсе болот? Ишенсе болот, конечно. Канча сомдук кийим кылдыңыз сиз? Кара түйүн толуп турго бул. Эмне алдыңыз? Куртка, сутка алдыңызбы? Куртка алдым, шым алдым. Ишиңизге ийгилик. Жамандыкты ошол YouTube аркылуу көрүшүп турелик. Видеону көрсөңүз, лайк басып, группаларын бөлүшүп коюң, а? Конечно. Туугандарга сунуштаң. Арзан дүкөн экен деп. Мына карындашым өзү бул жагын тааныштыра берсин эми. Курткалардын расцветкалары өтө көп. Мындай болгон. Эки расцветкасы бар, размерлери бар. Булар эки жарымдан. Мынакей пол классика расцветкалары деле бар, мындай спортивный. Булар деле 2000. Бул жерде спортивный шымдар деле бар, мындай утепленный, иштери жылуу. Булардын эки-үч расцветкасы бар. Булар 2000ден болот. Мына шымдарды тааныштырып өткөн. Мынакей. Булар деле качествосы өтө жакшы, түлөп кетпейт. Главный. 2000ден болот булар деле. Спортивный шымдардын расцветкалары бизде өтө көп. Мындай без манжет болобу, манжет болобу. Качестволору жакшы болот. Мындай. Эки үч расцветкалар бар, качестволору жакшы. Бул жерде двойкаларды көрсөтө кетейин асты үстү менен. Мындай двойкалар, булар 4,5дан болот. Бунун эки үч расцветкасы бар, мындай жашыл цвети, кара. Булар 4,5дан. Бул жерде худилер мындай болгон, 500 сомдук. Мындай жумушка кийгенге жакшы кофточкалар бар, мындай полузамок худилер бар, булар 2000ден. Мунун ак түсү бар, мындай болгон 2000ден, болушу 2,5 скидка менен 2000 болуп калат. Булардын мындай кызыл түсү бар и мындай көк түсү бар, качествосы жакшы, 2000ден болот булар. Двойкаларын көрүп турганыңыздай, расцветкалар өтө көп. Мындай болгон 3,5дык двойкалар бар, качестволору жакшы, Пекин фабричныйлар булар. Булардын кара мындай без замочкалары деле бар, мындай. Булар 4,5дан, өтө жылуу. Мындай серый түсү бар. Булар деле 4,5, качествосы жакшы. Бул жерде толстовкаларды көрсөтө кетейин. Мындай болгон толстовкалар бар. Булардын толстовканын баары 2000ден. Качестволору жакшы. Расцветкалары көп. Мындай жашыл түстөрү бар. Мындай болгон жашыл. Булар деле 2000. Бул жерде расцветкалар өтө көп. Мындай болгон худилер, булар деле 2000. Жылуу болот булар деле жумушка кийгенге. Бул жерде жукараак расцветкалар бар. Мындай. Булар деле 2000ден. Двойкалар. Эми бул жакка өтөлү. Бул жакта курткалар, короткий курткалар. Мындай болгон 2,5дан. Өзү болушу булар 3,5 турган, скидка менен 2,5 болуп калат. Мындай болгон North Face фирмасынан. Булар деле 2100дөн болуп калат булар. Качестволору жакшы, суу өткүзбөй турган качестволор. Мындай болгон кожанкалар бар. Булар 3,5дан. Расцветкалары өтө көп, размерлери бар. Мындай. Булар деле 2,5дан. Бул жерде курткалар, мындай рульда отурган мырзаларга жакшы, ушулар удобный болот. Жеңил желпи, Жеңил. Булар 2000ден. Мындай курткалар бар. Булар 5600дөн, жакшы качестволордо. Бул жердеги 2,5дык курткалар, мындай узун курткалар бар. Размерлери бар. Булар 2,5дан, качествосы өтө жакшы. Мындай узун болгон 4200дөн мындай короткий курткалар бар. Булар деле качестволору өтө жакшы. Размерлери бар. 5200дөн мындай жакшы курткалар бар. 5200дөн. Пол классика, машинада рульда отурган мырзаларга мындай болгон пол классика курткалар бар. Булар деле качестволору өтө жакшы. 4200дөн булардын. Бул 3200дөн. Бунун кара түсү бар мындай. Ичи жылуу. Качествосы жакшы. Анда эмесе бул жакка өтөлү. Бул жакта кол каптар, шапкалар мындай. Айымдарга шарфтар бар. Бул жакта турецкий жемперлерди көрсөтө кетейин. Мындай кардигандар бар, 3200дөн. Турецкий жемперлер өтө жакшы. Булардын 2,5дан ценасы. Бул жерде мырзаларга пол классика шымдардын расцветкалары бизде өтө көп. Мындай болгон кара түсү бар и мындай бежевый түсү бар. Булар 3,5дан. Мындай болгон пол классика мырзаларга. Булар деле 3,5дан полный. Джинсылардын бизде түрлөрү өтө көп. 1200дөн 2500гө чейин. Бул жерде курткалар мырзаларга, короткий курткалар 2,5дан, баалары 5200, 5,5га дейин ценалары. Бул жерде өтө көп. Мындай болгон 5000 курткалар. Булардын эки расцветкасы бар, мындай кара түсү бар. Мындай болгон, качествосу жакшы өтө. Бул жерде North Face фирмасынан 3900дөн жакшы курткалар бар. Бунун эки расцветкасы бар. Мындай 3900дөн болот эле, качествосу өтө жакшы. Бул жерде Босс, мындай болгон, ичи жылуу. Бунун деле мындай болгон, утепленный. Бунун серый түсү бар, размерлери бар. Двухсторонний курткаларыбыз бар, мындай двухсторонний Nike фирмасынан, ичи мындай жылуу, мындай не промокающий, мындай суу өткүзбөй турган курткаларыбыз бар, 3,5ден. Булар деле качестволору өтө жакшы, размерлери бар. Двухсторонний курткалардын мындай расцветкалары өтө көп бизде. Мындай North Face фирмасынан и мындай, булардын размерлери полный бар. Булар деле өтө жеңил. Джинсыларды көрсөтө кетейин. Бизде Zara джинсылар, турецкий джинсылар көп. Кыргызстандан деле алдырабыз мындай джинсыларды. Расцветкалар өтө көп. Мындай болгон, жакшы качестволордо. Мындай джинсыларды көрсөтө кетейин. Американо, банан шымдар бар. Булардын баалары 2000ден. Мындай расцветкалары көп. Полный размерлери бар. Өзүңүздөр келип, кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Мынакей цветтер өтө көп. Бул жерде мырзаларга мындай турецкий жемпирлерди көрсөтө кетейин. Турецкий жемпирлердин размерлери көп өтө. Булар 2,5дан болот. Мынакей качестволору өтө жакшы. Булар 2000ден. Мынакей турецкий, булар деле качестволору жакшы. Полный размерлери бар, 2000ден болот булардын деле. Кара түсү бар, мынакей ак түсү бар. Полный размерлери бар булардын деле. Расцветкалар бизде өтө көп. Мындай замочкалар менен деле. Качестволору жакшы. Өзүңүздөр келип кийип көрүңүздөр. Мындай водолазкалар, стойка воротниктер бар. Водолазкалардын размерлери бизде бар, полный расцветкалар деле бар. Түстөрү мындай көк түсү болобу, жашыл түс болобу, полный размерлери бар, түстөрү деле ар кандай. Мынакей пальтолор мырзаларга мындай болгон, тойго баратсаңар. Мынакей булар 5500дөн, размерлери бар полный. Анда эмесе женскийди баштайлы. Женскийде 30% скидка болуп жатат. Женский курткалар, мынакей жакшы короткий курткалар бар айымдарга. Мындай длинный курткалар деле бар, узун курткалар. Бежевый цвети бар, кара цвети бар. Булар 5500дөн. Азыр 30% арзандатып, кайсыл кийимдерге ошондо азыр? Женскийлерге. Полный элеби? Ооба. Мындай пальтолор бар айымдарга. Безрукавкалар 1600дөн, мындай булардын расцветкалары өтө көп. Көк түсү болот, белый түстөрү бар 1600дөн. Мындай цветтер өтө көп. Жумушка кийгенге деле удобный. Бул жерде рубашкалар мындай болгон. 2000ден булар. Бут кийимди көрсөтө кетели. Кроссовкалар кыздарга, айымдарга мындай жакшы кроссовкалар бар. Булар 2000ден, 1600дөн, 1800дөн. Бул жерде айымдарга сапожкалар бар. Мындай болгон. Булар 3000ден, скидка менен арзан эле болуп калат. Мындай болгон. Кыздарга мектепке кийгенге удобный булар. Эми кыштын кышы башталып атат. Ооба. Тапаны бийигирээк ушундай сапожкалардан алыңыздар. Аябай арзандатуу жакшы болуп тур андай эжекелерге. Азыр деле мода болуп жаткан. Бул канча бул? Булар 2,5дан. Скидка менен арзан эле болуп калат булар. Арзан эле болуп калат. Ооба. Кроссовкалардын түрү бар экен, мына джинсовкалар бар экен, могу жерде мына көрүп аткандай примерочный жери бар экен, аялдардын ич кийимдери, башка башка нерселер бар экен моякта. Ооба. Костюмдар бар экен. Кожанкалар мындай. Костюмдар бар кыздарга, тойго баратса. Кожанкаларыңар канчадан? Булар 2000ден. 2000, тандамай. Ооба. Көп экен. Бул жерде айымдарга водолазка, жемперлер, суук деле түшүп калды, мындай жумушка кийгенге мындай кофточкалар бар. 1600дөн, 2000ден, 2,5дан. Расцветкалар өтө көп бизде, мындай болгон жылуу кофточкалар. Бул жерде худилер мындай болгон 1600дөн, арзан эле болуп калат булар скидка менен. Замочкалары менен, мындай ичи флисовый, жылуу болот булар. 3500дөн, 4000ден мындай двойкалар бар. Булардын качестволору өтө жакшы. Эки, үч расцветкасы бар булардын. Мындай көк түсү бар. Качестволору жакшы. Мындай болгон корейский двойкалар бар. 4000ден, булар скидка менен арзан эле болуп калат. Бул жерде мындай классика шымдар бар айымдарга. Бул жерде кашемир мындай шымдар бар. Классика, полуклассика. Булар 2000ден, 1800дөн, 1600дөн. Расцветкалары бар, размерлери бар. Бул жерде рубашкалар кыздарга. Булар арзан, 1500дөн. Джинсылардын түрлөрү көп бизде. Мындай кардигандар бар кыздарга. Эки, үч расцветкалары бар булардын. Мындай болгон. Булар 1800дөн, бул 2000ден. Бул жерге келиндерге, айымдарга, мындай кыздарга көйнөктөр бар. Булар 2,5дан, бул 3,5дан. Расцветкалары бар. Көргөзүп коеюн. Мындай кыздарга көйнөктөр бар. Мындай жемперлер бар. Эжекелерибиз. Булар 2,5дан. Расцветкалары бар булардын. Чамданып келип кийинип кетиңиздер, караңыздар. Сумканын түрү бар экен. Мына сумканын баалары канчадан? Мисалы. Сумкалардын 1500дөн, 2000ге дейин. 2000ге дейин. Айымдарга мындай болгон жакшынакай сумкалар бар. Рюкзактар бар. Мындай 2000ден кофточкалар бар. Булар скидка менен арзан эле болуп калат. Мындай болгон түрдүү расцветкалары бар. Булар деле 1500дөн. Бул жерде спортивный шымдар, жумушка кийгенге удобный спортивный шымдар бар. Мындай болгон. Иштери жылуу кыздарга. Расцветкалар бар. Булар 1900дөн ценасы. Мындай серый түсү бар. Мынакей. Өтө көп. Размерлери деле бар. Бул жакта мужской обувь көтөлү. Мужской обувь, мындай болгон азыр мода болуп жаткан термо обувьтарыбыз бар. 3,5дан. Булар эки, үч расцветкасы бар. Мындай качествосы жакшы, вьетнамскийлер булар. Мындай спортивный. Булар деле мындай не баланс азыр мода болуп жаткан. Мындай кыш деле келип калды, мындай ичи жылуу кроссовкалар бар. Дагестанский булар деле качестволору жакшы. Полуклассика кийген мырзаларыбызга булардын деле дагестанский, булар 3,5дан. Мындай обувьтарыбыз бар. Жакшы качестволордо. Вьетнамскийлер мындай 1500дан. Качестволору жакшы. Обувьтун түрү көп бизде. Мындай болгон кроссовкаларыбыз деле бар. Термо ал деле. Термо бул деле. Иштери жылуу болот. Мындай узунураак сапожкаларыбыз да бар. Качестволору жакшы. Булар 3000ден. Мыналар деле 3000. Иштери жылуу мындай. Качествосу жакшы, андыктан өзүңүздөр келип, кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Аябай жакшы. Бул джинсаларды көргөздүк, а? Бул жер женский джинсылар. Мындай болгон турецкий джинсылар бар. Хлопок. Жакшы качестволордо. Булар 2000ден. Тандап кетсе болот. Тандап өзүңүздөр алып кетсеңиздер болот, кийип көрүп. Расцветкалар бизде көп. Мындай кара расцветкасы бар. Мындай. Булар баары 2000ден. Банан шымдар болот мындай. Түрдүү цветтери бар, расцветкалары бар, размерлери бар. Андыктан өзүңүздөрдү күтүп калабыз. Аябай эжекелерибизге жакшы мүмкүнчүлүк болуп тур мына. 30% арзандатуу. Кийимдер саналуу гана калды. Тандап келип алып кетиңиздер. Курткадан баштап баардык нерсени көргөздүк колдон келишинче. Инстаграмдарын белгилеп койдук. Лайктан басып, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Көрүшкөнчө! Ар дайым ушуга окшогон маалыматтарды берип турууга аракет кылабыз. Андыктан сиздер деле көңүл кош карабастан лайктан басыңыздар. Дагы бир жолу айтайын, контакт группалар менен бөлүшүңүздөр. Ишиңиздерге ийгилик, тынч амандыкта ушул YouTube аркылуу. Братиславскаянын бешинчи выходунан чыгып эле оң менен ушундайынан басабыз. Метродон 7 мүнөттүк пешком жөө жол. Ушул жерге келгенде Фикс Прайс, Макдональдс, Вукспил көрүнүп турабы? Оң менен ушундай кайрылып басабыз. Туугандар, биз айтылуу адреске жетип келдик. Мына стоматология, ломбард, кухня, одежда, обувь, аксессуар деп дагы жазылып турат. Могул жерде парковкалар боюнча могул жерлер бесплатный. Двор жактарга деле койсоңуздар болот ичкеригечи. Мына могул жерден киребиз, жүрүңүздөр. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөгам номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп коеюн ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.